Өлкө эгемендүүлүктү алгандан бери жеке дарыканалар өз калаган бааларын коюп дарыларды сатып келген. Ошол эле учурда жарандар жана мамлекеттик ооруканалар кымбат баада дарыларды алууга мажбур болгон. Муну эске алуу менен президент Садыр Жапаров былтыр Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасын түзүүгө тапшырма берген. Бул ишкананын негизги максаты коомго арзан баада дарыларды сатуу. Дени сак болот күчтүү өлкө. Дал ушул ураан алдында мамлекет медицина тармагына өзгөчө көңүл буруп келет. Алардын бири Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы. Мекеме былтыр түптөлгөн. Максаты дар-дармекти арзан жана сапаттуу алып келүү. 2023 жылы бюджеттен бөлүнгөн акчага фонд высоких технологий деп коет. Ал жактан онкология, диабет жана кан тамыр ооруларына байланыштуу дары-дармектер сатылып келген, стендтер сатылып алынган ал акчага. 500'den ашык тизме бар. Ошо тизмени бизге мамлекеттик ооруканалар заявка берет. Ошолордун тизмеси менен биз дары-дармектерди заявка берип алып келебиз. Ал ортодо Кыргыз фармация ишканасын түзүү керек беле деген суроо жарылат. Аны үчүн буга чейин дары-дармек кантип алынып келгенин билишибиз керек. Мамлекеттик ооруканалар керектүү дарыларды алуу үчүн тендер жарыялачы. Биринчиден убакыт кетет, экинчиден баа туруктуу эмес. Өлкөдөгү 290 оорукана бир эле керектүүнү ар кандай баада алышып келген. Эми андайга жол берилбейт. Мамлекеттик ооруканалар өз алдынча дары-дармекти сатып алып келген. Баалары ар түрдүү болчу. Мисалы колгап, стерильный колгапты алып келсек, бир эле ошо мамлекеттик оорукана бирөөсү 16 сомдон алган, бирөөсү 14 сомдон алган, экинчиси, үчүнчүсү 15 сомдон алган. Бүгүнкү күндө биз ошо централизованный закупка кылып, бир баа менен анализ жүргүзүп, республика боюнча бир баа менен азыркы учурда 11 сом 30 тыйындан алып берип атабыз. Ошондуктан айырмасы бул жерде биз прямой производителден алабыз. Эми ооруканалар дары-дармекти Кыргыз фармацияга буйрук берет. Ишкана ортомчу жок, түз завод менен сүйлөшүп өз баасын алат. Мындай кадам мамлекеттик бюджетти дагы үнөмдөйт. 500'дөй наименование бар да дары-дармектинчи. Анан ошондон эле биз кандай бир мамлекетке экономияны көрсөтөбүз. Андан тышкары сапаттуу дарыларды биз алып келебиз, биз аларды текшеребиз. Буга чейин, допустим, ар бир мекеме өз алдынча алардын спецификациясын, сертификациясын өз алдынча текшерип келгенде, а биз бир жерден деген ошол эки заводдор менен келишим түзүп, заводдорго барып чыгып, аларды көрүп. Эми ооруканаларга келсек, ден соолукту чыңдаган мекемелерде бейтаптар бекер дары-дармек менен камсыздалган. Бүгүнкү күндө жетиштүү көлөмдө кору бар. Улуттук госпиталда азыр дары маселеси боюнча көйгөйлөр жок. Азыркы убакта Кыргыз фармация аркылуу сатып алуу батыраак, тезирээк жүрөт. Жана Кыргыз фармация кээ бир заводдордун өзү менен келишимдер түзүп, ошол заводдун баасында мурункудан арзаныраага алып келинип атат. Кайсыл оорукана болбосун, бейтап эмне дары алып жатат, кайсы дары-дармекти аксыз алып жатат маалымат болуш керек. Бул тууралуу дагы министрлик тапшырма берген. Ал тапшырма ар бир ооруканада кайсыл дарынын корусу бар экени тизмектеп туруш керек. Мисалга турган болсок, биз азыр Бишкек шаарындагы оорукануларын бирине келдик. Бул жерде 50'den ашык дарынын корусу бар экени, ал дарылар бейтаптарга бекер берип жатканы тууралуу мынакей тизмек илинип турат. Ал эми бул тизмекти ошол кайсыл бөлүм болбосун улуу медайымы түзөт. Дарыларды болсо биз улуттук госпиталдын аптекасынан атайын өзүбүзгө жазылган требование боюнча алабыз. Биздин ооруларга ылайыктуу дарыларды ушундай требованияларды жазып алып келем дагы. Мен бул жерге атайын бизде список бар. Бул список неделя сайын толукталып турат да. Себеби дегенде ушул дарылардын ичинен жок болуп калган дарыларын мен сөзсүз түрдө эртең менен күнүгө бизде пятиминутка болот. Ошол пятиминуткадан врачтарга маалымат берип турам. Бул список сыртта атайын бардыгына белгилүү болуш үчүн эшиктин артында илинип турат. Бул жерге врачтар дагы, бейтаптар дагы, медсестралар да көрө алат да. Сөзүбүз куру болбош үчүн дарыланып жаткан бейтаптарга дагы суроо узатып көрдүк. Бул колдор бекерле берип атат, дарыланып атабыз. Эч кандай акча алган жок. Акча алган жок. Жөн сатпайт, жөн бекер берип дарылап атат, жакшы. Мына капельница коюп жатат, жакшы бекер. Бар эле бекер болуп атат, дарыны убакытына берип атат. Все с отделения дается.
И заведующие хорошие здесь, и медсестры, обслуживание везде какое, капельницу получают, все дают с отделения. Бекер дары-дармекти бир эле борборкаладагы ооруканаларда эмес, аймактарда дагы берет. Себеби ар бир жаран сапаттуу медициналык жардам алууга милдеттүү. Ош жергесинин тургундары өзөлөрүн билдиришүүдө. Мен магнезий алып жатам, баштан турам болгон үчүн. Магнезия, кавинтон, ошо окшон баштын дарылары айрык бардык эле. Бардыгы жетиштүү, Кудай ошо барысы жакшы. Издегениңиз табылып атат? Ооба, бар, бардыгы бар. Ашыла алыяппан, капинцеларды, эмеларды алыяппан, Кудай ошо. Вактыды беришет. Кыргызстандын тарыхында алгачкы жолу мамлекеттик дарыканалар ачылууда. Ал эле мындай аталат. Өлкө боюнча жалпы 60-тан ашык дал ушундай дарыканалар коомчулукка кызмат кылууда. Максаты элге арзан баада дары-дармекти сатуу. Медицина тармагында дагы бир жетишкендик деп Элеман мамлекеттик дарыканасын атасак болот. Дарыкананын максаты элди арзан баада дары менен камсыз кылуу. Былтыр күз мезгилинде биринчи мамлекеттик дарыкана ачылып, кызматын көрсөтө баштаган. Азыр өлкө боюнча 74 бөлүмү бар. Баалары аябай эле билинет. Анткени клиенттер келет да. Клиенттер Элеман аптекада издеп келишет, государственный арзанды издеп келишет да. Башка дарылар салыштырмалуу, например, бизде бул эслатин деген дары болот да. Бул деген антигистаминовый болот. Эслатин деген бул эмнеге аллергияныкы. Бизде 500 сом турат бул. Бул 500 сом турат, башка жактан частныйларда где-то 600-дөн ашып 700-гө чейин болот. Элдин ою жакшы болуп атат. Рас эле ошону Алымкадыр Бешеналич ачып койуптур. Министр жакшы эле рас кылыптыр деп. Анткени элге болуп атат да. Эл деген Элеман деп өзү эле айтып атпайбы? Дарыкана алгач ачылганда 200-гө жакын эле дарынын түрү бар болчу. Жарым жылга жетпеген убакыт өткөнү менен дарынын түрү 10 эсеге өскөн. Тактап айтканда жарандар 2000-ге жакын дары-дармектин түрүн ала алат. Биз эле бул аптекага келгеним государственный аптека деген үчүн келдим. Чем частныйга караганда много элдер үчүн ыңгайлуу деп ойлойм. Жанында аптекада кирсем жок экен препарат, негизинен препарат. Бул аптекада бар экен бүт нерсе. Биз азыр мамлекеттик Элеман дарыканасы менен жеке дарыканалардагы сатып жаткан дарылардын баасын мисал кылып көрсөтүп берели деп жатабыз. Мисалы бир дарыны алалы. Кеп турал дейт. Эже бул дарынын баасын билип бересизби? Бул дары сиздерде 2189 сом турат, э? Чоң рахмат. Здравствуйте. Гептрал таблеты ещё есть? Сколько стоит? Гептрал 2350. Можно посмотреть? Две 360, да? Спасибо. Гептрал таблетка бар ма? И көрсөтсөңүз, көрөйүн да. Кто тартып алсам болобу ушундай эле? Биз азыр мындаки бир нече дарыканаларга кирип чыктык. Гептрал дарысы мамлекеттик Элеман дарыканасында 2189 сом болсо, жеке бир дарыканада 2300 сом деди, ал эми бир жерде 2278 сом деди. Мындайча айтканда 100 сомдон ашык айырмачылыгы бар. Ооба, Элеман дарыканасынын баасы да каралган. Жарандар салыштырмалуу арзан ала алышат. Ошондой эле жеке ишканалар дары-дармекке болгон бааны дароо түшүрүштү. Себеби мурда атаандаштык болбогондугуна байланыштуу жеке компаниялар каалаган бааларын коюп келишкен. Мамлекеттик азыр дарыканалар ачылганда уже жеке менчик аптекалар, дарыканалар бааларын түшүрүп башташты, потому что биз аларга конкурент болуп баштадык. Жеке менчик дарыканалар негизинде булар деген борбордо, жакшы райондордо, жакшы больницалардын алдында калктын саны көп жерде ачылып келген да, чтобы проходимость была хорошая. А биздин ошон себептен, допустим, тоолуу аймактарда, отдаленный райондордо
андай аптекалар жок болот байбы? Потому что там есть аптечный киоск, аптечный пункт деген болот. Аякта бардык дарылардын саны жок. Да, Эламандын максаты ошондой аймактарга жакшынакай аптекаларды ачып берип, элге ошо сапаты жакшы, баасы арзан дарылар менен камсыздоо да. Кыргыз фармация түзүлгөндөн бери ишин ийгиликтүү алып барууда. Былтыр дары-дармектер өз убагында жеткирилип келсе, быйыл да бейтаптарды толук камсыздап жатканын кыргыз фармация кызматкерлери билдирүүдө. Ошондой эле министрлик дары-дармек баасын дагы арзандатуу максатында чет өлкөлүк ишканалар менен келишим түзүүдө. Тилек Айталиев, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.